1995 жылы туулган Камила Дүшөбаева 13 мартта Бишкектин Достук кечер айындагы үйүнүн курбуларына жолугуу үчүн Абдрахманов Киев көчөлөрүн кесилиш тарапка чыгып кеткен боюнча кайрылып келген эмес. Курбулары чалганда аз убакыттын ичинде жолугушуу белгиленген жерге барарын айткан. Кечиккенден улам кайра чалышканда Камиланын телефону өч болгон. Кызын жоготкон атасынын абалы айтпаса да түшүнүктүү. Анын айтымында кызын кимдир бирөөлөр 4-5 күн кармап отуруп, анан өлтүрүшкөн. Текшерүүнүн жыйынтыгында ашказанынан кадимкидей эле тамак чыккан. Демек белгисиз бир максат менен кармап турушуп, анан ал арам ойлору ишке ашпай калганда жок кылышкан деген божомолун Камиланын атасы билдирди. Менин кызым Камила 13 март күнү примерно саат 11:50'lerde üyden çıkıp özü Kırgız-Karasiyski Akademi Amrazani'de bütü atkan 3. kursunda kollet içinde okusuyla Bankovskaya diyalı da koyat. Oşuğu diplomu акча төлөйм, анан кийин паспорттун копиясы керек деп үйдөн 11:50'de чыккан. Ошол бойдон көрбөй калдык. Мен тиги курбулары анан кийин жанагы жигиттин айтымына караганда алар бир ошо үйдөн чыккандан кийин 1 сааттан кийин чалган. Ага чейин чалышып сүйлөштүр, скоро жакында бир аздан кийин жолугабыз деп. Кайта чалса эле кечке өтүп кайта салса телефону өчүп калыптыр. Жана Айжан деген кызым өзү врач стоматолог көрөт, ал чалып калып папа Камиланын телефону өчүп экен деп. Анан биз чалдык 2:30'да примерно. Биз ойлодук, баягы телефондо батарейкасы отуруп калган бу. Же бир жак өчүрүп койгонбу же мындай деп өчүк. Анан кийин отурдук эми келип жандырат го деп келип калат го деп эч ойго деле эч нерсе кеткен жок. Анан саат 5:00'де 5:30'да мен уже күн кечтеп бара жатат, мен уже тынчтана баштадым да. Анан кийин саат 7:00'де мен 1 май райондук ички иштер бөлүмүнө чалдым. Ушундай деп адрести айттым. Алар бир саат кечки 9:00'да келишти биздин үйгө. Анан болгонду айтып бердик. Аңгыч эле жана сүйлөшкөн жигити келип калды. Ал сүйлөшкөн жигит өзү Алматыда иштечи. Алматыга ошол күнү кетпеген, барып жолугабыз дегенде коштошуп, анан кийин эметип коюп, анан кийин кетем деген го. Ада переживать этип адага чалган экен, Айжанга чалып тек калыптан кийин үйгө келип калды. Үйгө келди, чогу алар да сурады, бизди баарын арчас бердик, абистилини бердик. Ошол бойдон эле эрте менен кайта менен РОВУДга бардык, кайта дагы такташтык, издегиле дедик. Ошентип 1-2 күн алардын артынан чуркап жүрдүк. Анан аларды эле издеп атабыз, мындай кылып атабыз, тигиндей кылып атабыз. Бир күн мен даже аэропорт Манасга барып түнөп, же эки жолу барып, эки күн катар менен бардым түнөп. Эми баягы кыргыздарды сатып чет мамлекетке алып кетет экен деген ойго кетип, кокус учуп кетпес деп, эми баягы Почурой фамилияда. Анан кийин ошол жерде тиги жанагы Стамбулдун рейстерине карап отурдум. Анан айла түгөнгөндөн кайка кайрыласың, баягы эле экстрасенстерге кайрыласың. Алардын эле айтканы баары катар менен бирдей эле айтып башты. Бир аял кармап турат дейт, пожалуй, өзүнөн улуу аял дейт, заперти дейт, закрыты дейт. Жанында бир эркек дейт, же болбосо эки эркек дейт. Вот могу рабочий городто Фатима деген бар экен, ошол айтат, сүрөтүн көрүп эле, мен сүрөтүн алып барсам, она жива, чего плачет деди. Мен кызым ыйлап аткан. Ал айтты, ана ал тирүү эле бир 3-4 күндө кабар болот деди. Кабар келет деди. Мен үйгө келеби? Хороший вести.
desem ova деп койду. Бирок ачык айткан жок. Анан дагы деди көк жада деген бир калбыбы деген бар экен. Ага барсак дагы ошондой ошондой версияны айтып атат. Ошол жок, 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 жок. Анан кийин 5 күн болду, 6 күн болду. Биринчи күн анан кийин кечинде кабар келди да ушундай ушундай. Деди байтык айылын жете бербей оң жака жанагы байтыктын мүрзөсү барго. Асфальт жол кетет ошонун баягы кашатына ырып жүрүптүр. Кери жерден толуп кеткен да арак. А органдын айтымына караганда где-то бир суткадайбы же ушундай жатып калган дейт ошол жерде. Аны канчтап алышканын билбейм. Аламин роуд издаптыр. Эми ал район Аламин районуна карайт да. Мен ойлойм видимо жо кой катарып жүргөндөр бирөөлөр көргөн го да мунун тияккы сарып иштеткен го дейм. Алар мага ачыгы менен уже эметкенде мен уже состояниям башка болчу анын сураганга мен ар кылган жок. Анан кийин эртеси күнү саат 9:00 могу городской моргко алып келип койгон. Ошол жерге мен опоздание бардым. Барсам могу эми кандай деп атсам мен эми баягы медик эмесмин же судмед эксперт эмесмин. Могул жери кыпкызыл да мындай кызыл удушение болгондой да муундургандай. А медиктер айтат катуу муундурган дейт могул жерде чемирчек эме сынып калат дейт. Анан могул жери кызарып турат мондай. Анан колдору мындай кармаганда салаалары баягы кармаган жери көгөрүп калгандай да. Анан могул артына дейт бир катуу темир менен урганбы дейт эми аны мен көрө алган жокмун. Анан могул жерде кичине көгөрүп турат мүмкүн жана ыргытып кичине тоголоп кеткенде мүмкүн таш башка тийилиби. Бул эми түндүр ыргытат да эми күндүз эми чакчыштар ыргытпайт да. Кийимдери орунда эле экен баягы сөөкөсү эме күмүштөн сөөкөсү анан шаке эмеси бар болчу ал орунда эле. Анан сумочкасы жок сумочкасында где то бир мен билгенден где то 1000 тегерегинде 1200 ушундай акчасы бар болчу. Бар болсо керек эле мен кыздарым айтканына караганда анан паспорт бар болчу паспорт жана айди карт менден суранып салгандыр да ошол жерде анан телефон жок алар жок. Ал эми ички иштер кызматкерлеринин акыркы маалыматтарына таянсак Бишкек шаардык тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкери Ак Кула ат майданынын жанынан көчө шыпырып жатып Камиланын уюлдук телефонун таап алган. 19 март күнү Камила Дүйшөбаеванын жоголгон сотук уюлдук телефону табылды. Ошол уюлдук телефондун ичиндеги входящий исходящий чалуулардын баарын текшерилип ошол адамдар кимдер чалса акыркы жолу кимдерге бул Камила чалса ошолордун баары текшерилип керектүү делинген адамдар суралып жатат. Туугандары, достору баары суралды. Акыркы жолу кимдер менен жүрсө ошолор баары суралып жатат. Ошондон уже мындай предварительный круг деп коет. Ошол жакын арада ким менен жүргөн, кайсы жерде жүргөн, эмне кылып жүргөндүгү уже анык болуп калды. Кандай себептер менен көчөгө чыккан ошонун баары анык азыркы учурда. Ошон уже очередь коюлуп, кимди кимди суралыш кереги баары тергөөгө анык азыркы убакта. Ошол тергөө бөлүмү ошолорду постепенно акырындап бириндетип сурап баштады. Азырынча толу менен жыйынтык же болбосо шектүү делинип эч ким кармала элек. Анан экспертиза толук жыйынтык бере элек. Экспертизанын жыйынтыгы акыркы заключениеси чыга элек. Ошол заключениянын негизинде эмнен себептен каза болгону толук анык болмокчу. 15 апрелге чейин чыгып калат экспертиза. Негизи экспертиза бир ай убакыт берилет. Атасынын айтымында Камиланын сүйлөшкөн жигити жакын арада куда түшүп сөөкөсү алар алдында турган. Эгер кыз тирүү болгондо ушул жылдын жай айларында үйлөнүү тою болмок экен.